Кичинекей Каныкей өзү менен кошо агасы жана эжеси болуп балдар үйүндө тарбияланууда. Бул жерге келгендин себеби эле ата-энеси ажырашып, апасы Орусияга иштеген кеткен. 8 айдан бери өз үйүндөгүдөй жашаганы менен ар бир күнүн апасын күтүү менен өткөрөт. Анткени апасы Орусиядан келип үй салгандан соң балдарын бул жерден алып кетет экен. Биз бул жерге бул кадам балдар үйүндө жашайбыз. Апам атам ажырашып кеткен, апам мен колдо калганбыз. Бизди биргә ташап кеткен. Апам Москвадан келсе биз алып кетет. Каныкей сыяктуу ар кандай оор кырдаалга кабылган 6 бала да ушул жерде тарбияланууда. Буга чейин 29'нун жашоо шарты жакшыргандан үйлөрүнө жөнөтүлгөн. Үй бүлө тибиндеги куткадан балдар үйү 2015 жылдын октябрь айында ачылган болсо, ошол убакыттан бери 35 балага ар тараптуу камкордуктар көрүлүп, жардамдар берилген. Үйүнүн жашоо шарты начар болгон болсо, ремонттогонго жардам беребиз, ремонттоп киргизебиз. Эгерде ошол жер участкасы жок болсо, айыл өкмөт менен социалисттер менен ошол госадминистрация менен биргеликте иш жүргүзүп, аларга жер берип, жер участкага берсе, ата-энеси Россияда иштешет да, ошол жактан таппан акчасыга үй салып, балдарын алып кетет. Ал жерде убактылуу мөөнөткө 6 айга жайгаштырылат. Ошол 6 айлык мөөнөттүн ичинде биз балдар үчүн кандай социалдык кызматтарга муктаж, алардын үй бүлөлүк шартын дагы даярдап туруп, жергиликтүү өз алча башкаруу органдары, айыл өкмөттөрү, шаарлардын мэрлери менен бирге даярдайбыз дагы. Толук кандуу жакшы шарт түзүлгөндөн кийин ошол 6 айлык мөөнөткө жайгаштырылган балдарды өздөрүнүн үйлөрүнө кайтарабыз. Ага чейин балдарга моралдык жактан да тарбиячылар тарабынан колдоолор болот. Башка балдар сыяктуу коомдо толук кандуу орду бар экендигин сездирүү үчүн биз да өз ата-энесиндей мамиле кылабыз, дейт тарбиячы. Ошол себептүү бул жердеги балдар үчүн атайын бир мекеме эмес, үй бүлөдөгүдөй шарттар түзүлгөн. Балдар келгенде бирдей стресс менен келген да, баягы кыйналып жашаган үйлөрдөчү, анан бул жер экенде биз кошумча сабактарды жардам беребиз. Балдар менен эшикте ойнойт, анан кызыктуу оюндарды ойнотобуз, кол өнөрчүлүк болуп сүрөт тартат. Ошо боюнча биз стресстен чыгарып атабыз да балдарды. Жакшы балдарыбыз азыр келгенден кийин жакшы өзгөрүп калышты да. Адамжай району боюнча 54 бала атасынан да апасынан да ажырагандардын катарында болсо, 1200'ден ашууну жарым жетим. Тактап айтканда бул балдар ажырашкан үй бүлөлөрдүн балдары же болбосо ата-энесинин бирөөсү кайтыш болгондуктан ар кандай социалдык жактан кыйынчылыктарга дуушар болушууда. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.